Түзефірді қабар малымат программасы, аны мен Шерғазы Тұрдықолов алып арам, саламатсыздар ба. Бишкек ош дирекциясының жетекчесі жана 11 қызматкері қармалды. Коронавирус менен қатталған жалпы учурдун 28% сырттан жугузуп алгандар, муфтият битир садагадан чогулган каражатты элге таркатты. Алгач ошол жана башка маалыматтардан кыскача. Бүгүн Таласта илде жоктуруп алган аялдын күйөөсүнөн жананын кошунасынан илде таныкталды. Аламүдүн районунун Таштыбай айыл өкмөтүндөгү кызматкерлер 100 000 сомдон ашык маян алат деген маалыматтар коомчулуктун төө чачын тик тургузду. 61 000 сом алып атат. А айыл өкмөт өзү 10 000 сомдон 30 000 сомго чейин эле алат экен. Өзү эмес, башкаларга ошонтуп которуп коюп атат. Себеби акырында өзүнүн колу турат. Жарым жылдан бери маянасын ала албаган куруучулардын сабыры түгөнүп, 7-чи каналга кайрылды. Бир гана сураныч, биздин ошо эмгек акыбызды төлөп берип койсун деген эле максат болду, башка эч кандай эме жок. Баткендин бирин долгон ак үрүк бышты. Өлкөдө тажи вирус илдеттин байланыш аркылуу жуктуруп алгандар көбөйүүдө. Коронавирус менен катталган жалпы учурдун 28% сырттан жугузуп алган жарандар. Ал эми бүгүн дагы 36 адамдан илдет аныкталды. Илдет жетпеген Таласта 3 учур катталып, жүздөгөн адамдар текшерүүгө алынууда. Областтагы өкмөттүн өкүлү коопсуздук чараларын күчөтүп жаткандыгын бүгүнкү брифингде айтты. Дарыгерлер аралыкты сактабасак, байланыштын айынан жүздөгөн адамга илдет жугушу мүмкүн экенин айтышууда. Тажи вирус илдетинен акыркы суткада 58 бейтап айыгып чыкты. Алардын басымдуу бөлүгү Бишкек жана Ош шаарынын тургундары. Ал эми сутка ичинде 2162 лабораториялык изилдөө жүргүзүлүп, жыйынтыгында дагы 36 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Бишкек шаарынан 17, Чүй областынан 3, Ош шаарында 2, Ош областында 4 учур, Ысык Көл областында 3, Жалабат областында 1. Талас областында 2, Нарын областында 1 жана Баткен областында 1 учур катталып чыгып атат. Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 2129 учур катталды. Алардын ичинен 419 медицина кызматкери. Илдеттен 1630 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 26 адам каза болду. Ал эми коронавирус катталган облустардын ичинен Чүй облусунда 1003, Ош облусунда 490, Жалал-Абад облусунда 174, Нарын облусунда 401, Баткен облусунда 33, Ысык Көл облусунда 25, Талас облусунда 3 учур катталды. Илдет Талас облусуна жайылууда. Бүгүн вирус жуктуруп алган медицина кызматкеринин жолдошунан жана кошунасынан илдет аныкталган. Бейтап менен жалпы 98 адам байланышта болгон. Учурда контакт болгон адамдар текшерилүүдө. Жолдошу 5-чи июн күнү клиника болгон экен, жолдошунда температурасы 39 көтөрүлүп, келинчегиники жана биздин врач айымыбыздыкы 7-синде болуп атат да температура. Сутка ичинде 10 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алды. Оору жуктурган медиктердин 9-у Бишкектен, 1-ү Ош шаарынан. Ал эми стационарлардан сутка ичинде 18 медкызматкер айыгып чыккан. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлери арасында 419 учур катталды. Алардын ичинен 312 халатчан ооруканадан сакайып чыккан. Оор абалдагысы 11, экөөсү жандандыруу бөлүмүндө кармалып туруп атат. Орточо оор абалдагысы 90, канаттандыраарлык калыбында 372. Аларада коронавирус шартында иштеп жаткан медицина кызматкерлеринин көйгөйү бүгүн жогорку кеңештин жалпы жыйынында да айтылды. Вице-спикер Аида Касмалиева дарыгерлердин турак жай маселесин көтөрдү. Эгерде мына курулуш компанияларындагы бардыгы менен жолугуп, канча компаниялар курулуп атат, канча үйлөр курулуп атат, 2-3 объект курулганда дагы ошолорду дарыгерлерге чактап бериш керек. Ал эми депутат Дастан Бекешевта медицина кызматкерлеринин айлык маянасы өтө аз болуп жатканын белгилеп, алардан мамлекетте сыйлыктарды аябоого чакырды. Ар кандай сыйлыктарды берип, ошол эле заслуженный врач, ушундай наамга татыктуу болгондорго ошолорго берип, ушул жылда мен ойлойм, аларга аябаш керекпиз да. Керек болсо даже мындай бюджетте акча болсо, акчалай мындай премияны бериш керек да.
Учурда өлкөдө бардык иш чөйрөлөрү жанданып жаткандыгына байланыштуу кырдаал курч бойдон калууда. Андыктан жарандар берилген сандардык талаптарды сактоосу зарыл. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал Ош. Өлкө башчысы бүгүн 11 июнда Ош облусунун Араван районундагы ирригация түйүндөрүн жакшыртуу жана калктык таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышты. Араван районундагы Киркиден айылындагы ирригациялык каналдарды калыбына келтирүү боюнча долбоор толугу менен бүткөндөн кийин 2654 гектар жерди суунун жеткиликтүүлүгү жакшырат. Ошондой эле жыл сайын суу жоготуулары да азаят. Курулуш иштери 2018 жылдын январь айында башталып, бүгүнкү күндө дээрлик аяктап калды. Каналдардын жалпы узундугу болжол менен 60 километрди түзөт. Долбоор дүйнөлүк банктын көмөгү менен ишке ашырылууда. Мамлекет башчысы ошондой эле Ош облусунун Араван районунун Керкидан жана Эсенбай айылдарындагы жана Нокат районунун Курташ Каримберди айылдарындагы калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорду ишке ашыруунун жүрүшү менен да таанышты. Курулуш иштери жакынкы убактарда аяктары күтүлүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков ирригациялык тармактарды жакшыртуу жана аларды модернизациялоо өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыз калуу жана айыл чарба потенциалын көтөрүү маселелери менен тыгыз байланышта экендигин баса белгиледи. Президент мамлекеттик органдар менен жергиликтүү бийлик бул маселеге өзгөчө көңүл бөлүүсү керектигин дагы бир жолу белгиледи. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков Ош облусундагы сапары Араван районунун Найман айылындагы экспортко багытталган жана түшүм жыйноо мезгилинде миңге чейин адамды жумуш менен камсыздай алган ири мөмө жемиш багын көрүп чыгуу менен уланды. Жергиликтүү ишкер айым Гүлзар Абдылдаева толугу менен тамчылатып суугарылган бактын 183 гектар аймагында 100 миңден ашуун шабдалы алча бадам жана жаңгак көчөтү отургузулганын маалымдады. Электр линиялары тартылып, кошумча трансформатор коюлган, суугаруу 12 суу топтоочу цистерна орнотулган. Бул долбоорго тартылган жергиликтүү инвестициялардын жалпы көлөмү 70 миллион сомдон ашуун сомду түзгөн. Ал мамлекет башчысы менен маек барлашууда бактын аймагына логистикалык борборду жана жемиштерди кайра иштетүүчү цехти куруу пландары менен бөлүштү. Президент Сооронбай Жээнбеков атамекендик айыл чарбаны өнүктүрүүгө жана жаңы жумушчу орундарын түзүүгө багытталган ушул сыяктуу долбоорлор өлкөнүн каржы институттарынан колдоо табарын баса белгилеп, жергиликтүү бийлик органдарын логистикалык борбор ордон курулушуна көмөк көрсөтүүгө чакырды. Мамлекет башчысы жигердүү эмгеги үчүн ишкер айымга ыраазычылык билдирип, анын бизнесине заманбап технологиялардын киргизилишин канааттануу менен белгиледи. Капильный орошение алганда мына мол ар бир түбүнө капильный орошение да. Бул жерге 314 000 метр труба тарткан. Шайлоонун жаңы шайтан оюну. Жаштарга жабынып аттанган эски саясатчылар 30 жылдан бери алданып келген эл эми аткарылбаган убадаларга кайрадан ишенери күмөн. Андыктан добуш топтоонун жаңы сценарийлери түзүлүп алгачкы кадамдар башталды. Күзүндөгү шайлоого эмитен башталган даярдыктар тууралуу кийинки материал. Ошол Россиядан 500 техника келем, 500 комбайн келем Кыргызстанга. Чем 500 швейных цехов по районам, областным центрам. Это 500 теплиц по районам, областным центрам. Отуз жылдан бери мына ушундай убадалар менен бийликке келип жүрүшөт. Эми алданган элге эски көйнөктө кайрадан кийгизүү кыйын болуп турат. Анда шайлоонун жаңыча шайтан оюндары башталабы. Күзүндө болчу шайлоого даярдыктар ачыктан ачык башталды. Эски жүздөр эски сценарий менен эле аттанышты. Баягы эле биригүүлөр. Бирок бул ирет жаштардын канаатына жамынып, жаңы жүздөрдүн аты менен добуш топтоону көздөгөндөй. Биз ушул жаңы жүздөрдөн билимдүү, прогрессивдүү жаштарга куралган жаңы партиянын бетачарын өткөрөбүз. Тасманы депутат Жанар Акаев жыл башында жарыялаган. Анда жалангана билимдүү жаштардан куралган партия түзүп, келерки шайлоого аттанып жаткандыгын билдирген. Канча жылдан бери алданып келе жаткан эл жаңы жүздөр болот турбайбы деп чекеси жылый түшкөн болчу. Шайлоого жакын баары тетирисинен чыкты. Жаштарды күткөндөр, алар карт бөрүлөр менен биригип эми курал болуп калышат деп нааразы болгондор бар. Жашыбыз деле келип калды, ушундай бир тагдааны айтып жаштарга алдын ала баягы капкан койгонду токтотсок деп айтар элем. Бул өкөнүн капканы канчалык чабат. Экинчиси азыркы олигархтар келе аткан чоң шайлоодо булардын аты
buğdan su geçeği yok mu? Ben ana açtım kümende. El taraza deyiz, elin tarazası da buzulup kalan. El min somduk, kımbat bulat et, aş parsa 5000 somduk ile olup kalat. Men bu kadar işim beyim. Şaylığı açık attanıp baştağandardın sap başında bayağı ile Ömürbek Tekebayev. 29 yıldan beri çoğun sayasatta, bolğondo dağı opozisyada jüret. Birok mamlekettik kızmatta iştebegen. Te 1992 жылы 2 жыл гана Жалал-Абад облыстык администрациясында орун басарлыкта аркалаган экен. Конституциянын атасы деген аты бар. 2005 жылдагы Жогазын революциясында төңкөрүшчүлөрдүн башында жүргөн болсо, кийин 2010 жылы деле инкылапты уюштуруучулардын катарын ээлеген. Убактылуу өкмөттүн төрайымынын орун басары болуп турган коррупция беренеси менен соттолуп, акталып да чыкты. Бардык бийлик кеңеште жогорку кеңеште. Жалпы журтка конституциянын атасымын аялым экөөбүз кухняда отуруп жаздык деп айткан. Ошол кухняда жазылган мыйзамдын негизинде бүгүн элдин өзүндө тандоо укугун булар алып коюшкан да. Апрель окуяларына, анан ош окуяларына убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү катары жооп берген жок. Жаштарга жамынып шайлоого аттангандардын дагы бири Темир Сариев. 20 жыл мурда жогорку кеңешке депутат болуп келип, ошондон бери креслодон түшпөй жүргөн. Премьер-министрлікке жетіп, бір жылға жетпей, қызматтағы чырларға байланышты отставкаға кеткен. Милдеттін алба, илдеттін ал дейді. Біз ұшы илдеттін алу атауыз. Чечкінді бір-екі қадамға барған, бірақ дайым чуылған дүштерменен. Ал емес, мұндай ақшымқарын таптап, алып шығып, бір алғыр құшқа айландыра алған жоқ. Шайлоого ачык аттанган саясатчы Рыскелди Момбеков куйкумдуу сөздөрү менен гана белгилүү. Өмүр баянына баш баксак, кызык жагдайлар бар. 2003 жылы университетте, 2014 жылы академияны аяктаганда дароо эле 2010 жылдан тарта майлуу сүттүү жетекчилик кызматтарга отурган. Көп узабай 2015 жылдан бери депутат болуп келе жатат. Тилибизди безилдетөбүз бекер келе да. Момбеков дагы куйулуштуруп сүйлөп Атамбаевдин идеясын аны партиянын СДПКнын атынан эле башкачараак нам менен дагы эл мени ээрчийт деп азыр сүйлөгөн сөзгө ким ишенбейт, каражат болуш керек. Экинчи анын өткөн таржымалын дагы карайт да. Ошон үчүн мен айтып атам, люстрация болуш керек, анан жылдыз оор менен ооругандарды деги эле жолотпош керек шайлоодо. Жанар Акаев 2011 жылы жогорку окуу жайын бүтүрүп Азаттык радиосунан эмгек жолун баштаган. 2015 жылы президенттин пресс катчысы кызматында бир жыл иштеп, андан депутаттыкка секирген. Коомчулукта Балашка деген аты менен сындалып келет. Ошолор биздин өлкөнү ошондой кырдаалдан, саздан алып чыга алабы? Албетте жок. Жанар Акаев ушул мурунку кожоюндар менен келип жарк этип жылдыз болуп чыкты эле. Сүйлөгөндөн башка мындай бир маанилүү маселени чечип жарк этип көрсөтө алган жок. Эмелер бар, себептер бар, ошонун баарын бул видеодо мен баарын жетишпейм, бирок жөн эле мага ишенип койгула. Жаңы бириккендердин катарында жаш жаңы жүз Тилек Токтогазиев. Ал өзүн айыл чарба министрлигине сунуштап жаңыча реформаларды жасай турганын айтып чыкканы менен белгилүү болгон. Өзүнүн Facebook-тагы баракчасына чирип кеткен системаны сындырам деген билдирүүнү ката жазып сынга кабылды. Талкууда бул деле эне тилин билбеген билимсиздердин катарын толуктайт окшойт деген пикирлер басымдуулук кылат. Силерди партияга оюнчук катары эле кошуп алдыго, карт бөрү генералга кошулупсуң, сенин карьераң өлдү десе болот эми. Муның да туура жаза албайт, чакырууктун досуго дейм. Чирип дейби, ал эмне деген сөз? Саясатка эртерээк аттанып алды деп ойлойм. Бул жигит өзүн министрдин ролуна дагы бир кичинекей чакан ишкананы башкарып көрүп, анан кийин министрликти эстесе, булардын амбициясы аттын башында экени көрүнүп турат. Ал эми карапайым калк таза шайлоо өтөрүнөн эбак бак үмүтүн үзгөн. Бул жолу да асмандан түшүп жерге конбогон убадаларды угабыз да деп турушат. Депутат болом дей турган ушу келечеги бар билимдүү жигиттерди дагы өздөрүнүн жолуна өздөрүнүн жолун үйрөтүп, ушуларды дагы келечегине бир балта чаап койбосо экен деген ойду айтайын дедим эле да. Кидайт этпейт деп ким гарантия берет? Джентльменче сүйлөшсүк дейт. Джентльменче сүйлөшүү бизде 30 жылдан бери эле келатат. Биз бул маалыматтар менен жумурай журт бал тилдерге азгырылбай туура тандоо жасоонун акыркы мүмкүнчүлүгү экенин, мезгил мына ушуга жеткиргенин көрсөткүбүз келди. Роза Акматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош.
Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү мамлекеттик кызматы тарабынан транспорт жана жолдор министрлигинин Бишкек Ош жолу боюнча мамлекеттик дирекциянын жетекчиси жана Сосновка, Каракөл, Тоннель бекеттердин башчылары кармалды. Бул тууралуу аталган кызматтан кабарлашты. Маалыматка ылайык, транспорт жана жолдор министрлигинин Бишкек Ош жолу боюнча мамлекеттик дирекциясына караштуу бөлүмдөрдө масштабдуу коррупциялык схема аныкталып, дирекциянын башкы директору жана Сосновка, Каракөл, Тоннель бекеттердин башчылары кармалды. Бүгүнкү күндө бул иш калкагында коррупцияга шектүү катары министрликтин структуралык бөлүмдөрүнүн 12 жооптуу кызматкери кармалды. Алдын ала маалымат боюнча мамлекетке келтирилген зыян 20 миллион сомду түзөт. Азыркы учурда коррупциялык схемага тиешеси бар башка да кызматкерлер аныктоо иштери жүрүп жатат. Аламүдүн районунун Таштөбө айыл өкмөтүндөгү кызматкерлер 100 000 сомдон ашык маян алат деген маалыматтар коомчулуктун төбө чачын тик тургузду. Мындай маалыматты жарандык активисттер айтып чыгып, ачык төгүнүн иликтеп берүү үчүн 7-чи каналга кайрылган. Учурда айыл өкмөтүнө коюлган айыптоолор боюнча Чүй облустук прокуратурасы иликтөө иштерин баштагандыгын да маалымдады. Бул тууралуу кабарчыбыздын материалында. Сельского совета, ребята. Ну, мы так чем-то. Короче, мой лютер. У меня это? 113 гривен сом, моя алота. Бир, бир айда. Мне без разницы. У нас есть. Только сын, что там не поебали. Макияж уже. Тихо, тихо. Все, давай. Все, у нас есть. У нас есть. Алтын, алуайт телефон. 61 гривен сом, моя алота. Кем алуайт? Аз бухгалтер чыкрайын, а почему не кесен? О, 86 гривен сом, моя алота. Пошел уже, Кайсар. Аламүдүн районунун Таштөбө айыл өкмөтүндөгү кызматкерлер негизги айлыктан тышкары да кошумча ак алат деген маалымат желдей тараган. Жарандык активисттин белгилешинче, айрым кызматкерлердин айлыгы документтерде 100 000 сомдон ашык алары көрсөтүлгөн. 113 000 сомго чейин ошол айыл өкмөттөрдүн айыл өкмөттө иштеген кызматкерлер алышат экен. 87 000 сом болуп атат. 61 000 сом алып атат. А айыл өкмөт өзү 10 000 сомдон 30 000 сомго чейин эле алат экен. Өзү эмес, башкаларга ошонтип которуп коюп атат. Себеби акырында өзүнүн колу турат. Таштөбө айылына барганыбызда айыл өкмөтү баш болуп, тийиштүү кызматкерлери иш бөлмөлөрүндө жок болуп чыкты. Биз азыр Аламүдүн районундагы Таштөбө айыл өкмөтүндө турабыз. Бул жерде азыр бир дагы кызматкерди иш ордунан көрө алган жокпуз. Бул жерде да жок. Бул жерде да эч ким жок. Баардыгы иш ордунда жок. Бул жерде да жок. Айыл өкмөтү Бейшен Алиев, Бакыт Курманбекович ал да ошол жерде жок. Таштөбө айыл өкмөтүндөгү кызматкерлердин бири коомчулукта айтылгандай, кызматкерлер анчалык көп айлык албай тургандыгын билдирүүдө. Бирок бирөө да документтерди көрсөтүп, айлык акы башка сумма экенин далилдей албады. Сөйнө кылат, ар кимдин карточкасына түшөт, кимдин канча зарплата алганын биз бирөөбүзгө айтмакпыз. Мен мынча алдым, тимче алдым. Мен өзүмдүкү жөнүндө эле айтып бере алам, а башкаларга. Өзүңүз канча аласыз? Өзүмдүкү мына главный специалист по инвестициям бир официальный должностьтун конкурстан өтүп отурган и исполняющий обязанности ответ секретарь 0,5 ставка. Ар кандай болот? Таштөбө айыл өкмөт башчысына жергиликтүү айыл тургундары жана ага канаатташ жайгашкан Заречный айылынын тургундарынын ичи чыкпай келет. Алардын айтымында айыл өкмөтүндө суу маселеси жана жол көйгөйү көкөйгө тийген. Суу улам улам басылат, улам улам минтет болуп суу жок. Анан ал айыл өкмөттөгү болгон окуя боюнча ошол жерде айыл өкмөттө кошо иштетип жүргөн бир адамы биздин айылдык. Бул айылды ал киши курировать этет. Как раз ЖКХ дегенди суу пууларды ошо киши кармайт. Анан суу жагынан коррупция кетсе ошо кишинин колунда. Бул деген Ажматов Руслан. Айылга каалаган күнү суу берет, каалабаган күнү өчүрөт. Канализация жасап берген. Канализация бүттү. Муну водопроводтун ичине калды. Эмне кылабыз билбейбиз, кантип оңдотобуз. Жолубуз бир новостройка бар мыяк, Гүлтеген новостройка бар. Бир эле жол, аны оңдотушуп коет. Бизди карап жок дегенде келип бир жардам беришип койсо болот эле анчамча. Жолду оңдошуп, суу жок мына, эки жума болду суу жок. Свет күнүгө өчөт. Президенттин дачасынын жанында жашайбыз, свет күнүгө өчөт.
su buna kıynalıp öyle yürüyoruz. Kaçan oğlu ol bilmeyiz. Uçurda Taştöbe Aylı Hükmetine aytılgan doğumatlar boyunca Çüy Oblustuk Prokuraturası tarafından tergöö amaldarı jürgüzülüp jatkanı maalım boldu. Al boyunca bugünkü günde Çüy Oblustuk Prokuratura tarafından tekşerüü jürgüzülüp atat. Бирок чечим бүгүнкү күндө чыга элек, ошо 2-3 күндө чечим кабылданат да, азыр текшерүү иштери жүргүзүлүүдө. Таштөбө айылынын башчысы ага карата айтылган сындар тууралуу жооп берем деген боюнча телефонун албай суроолорубузду жоопсуз калтырды. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Чүй облусу. Жарым жылдап майынасын ала албаган куруучулар Бишкек шаарындагы номер 54-чү мектептин пайдубалдын котлованын казып 6 миллион сомдук иштерди бүткөргөн фирма куруучуларына маяна бере албай алдамчы атка конгон. Ал өкмөт тарабынан убада кылынган акчасын ала албай жатканын айтууда. Эске салсак, коррупция менен күрөшүүдөн бирдиктүү депозиттик эсепке түшкөн каражаттардын 799 миллион сомуна Бишкек Ош шаарларында жана Чүй областында жалпысынан 15 мектептин курулуш иштери каржыланмак болгон. Дал ошол долбоорго Бишкек шаардын Фучи көчөсүндө жайгашкан авариялык абалдагы мектептин ордуна жаңы имарат куруу да каралган. 54 миллион сомдук тендерди утуп алган компания насыя алып өз каражатына курулуш иштерин баштаган. Эми ал чыгымдарын жаба албай убара чегүүдө. Себеби бюджет бекитиле электигине байланыштуу каражат убагында бөлүнбөй келет. Толугураак Мээрим Ташыбекованын материалында. Булар мәрүм кредит бар, кээ бирөө квартирада турат, баарын жашоосу текс эмес да. Анан өтө эле кыйналыш болуп кетти. Күндө келип телефон тесет, үйгө келип эсик каккылаганда жаман экен. Этирек чечип бербесиңер. 50'den aşığın kişi değerlik jarım jıldan beri mayanasın al albay, Bişkek şaarındağı nomer 54-cü mekteptegi kuruluş jürgön aymaktı aylan çıktap jürüt. Korrupsiya menen күрөшүүдөн бирдиктүү депозиттик эсепке түшкөн каражаттардын 799 миллион сомуна Бишкек Ош шаарларында жана Чүй областында жалпысынан 15 мектептин курулуш иштери каржыланмак. Ошол каржылоого дал ушул Бишкек шаарынын Фучи көчөсүндө жайгашкан номер 54-чү мектеп да кирген. Тендер өткөрүлүп, 54 миллион сомдук долбоор менен БЕМАС компаниясы утуп алган. Жаңы окуу жылына чейин аяктоо керек деген тапшырма коюлуп, бардык чыгымдарды утуп алган фирма өзү көтөрүп, ишти шашылыш башташкан. Өз үйүн күрөөгө коюп, курулуш материалдарын алган. Ошол күндөн бери 6 миллион сомдук иш аткарылган. Бирок бүгүнкү күнгө чейин өкмөттөн убада кылынган акчаны ала албай келишет. Бул жердин баары бак болчу. Декабрдын 22-синде баштаганбыз. Ошол жерде турган балдардын баардын карчовка кылып алдык. 3 метр, 3 жарым метр глубина касып чыктык. Анан 1 жарым 2 метрден суу чыгып кеткен. Сууга кайра бүт труба коюп, канализацияга кошуп чыктык. Берден бирөөлөр канализация тартып өтүптүр. Аны бөлөккө коштук, суу тартып өтүптүр. Аларды кайра бүттүгүн бөлөк жагы менен алып өттүк. Анан кайра полный грунт төктүк. Анын баарын экспертизада бар. Бүт фиксировать этилген, бүт өкмөткө өткөн. Бул сумманын ичинде 60 чукул адамдын эмгегинен тышкары курулуш иштерине кеткен чыгымдар кирет. Айрымдары үйүн күрөөгө коюп насыя алып курулуш материалдарын алышкан. Алардын пайыздык үстөгү өсүп жатканын айтып башын мыкчып жатышат. Баарынын жашоосу май талкандай эмес да. Карапайым балдар баарыбыз. Эми квартирада турган бар. 90% баланын эмеси бар, кредити бар. Кредити убагында алып убагында төлөй албай булардын да проценттер кетип атат мына баарыбыздыкы. Ушундай кыйналыштар болуп атат да биз эмне бир гана сураныч биздин ошо эмгек акыбызды төлөп берип койсун деген эле максат болду. Башка эч кандай эме жок. Сүйлөшкөндө өзүңөрдүн каражатыңар менен иштеп тургула. Грузовой машинанын ГСМ'ин өзүбүз каржылап өзүбүз коюп иштедик да. Мүмкүн болгондо шопурлардын деле мүмкүн эмелери көп болот бул жерде нуждалары. Аларды мүмкүн болушунча берип аттым, анан бере албаган күндөр бүткүн азыр көбөйүп кетти действительно. Алардын да муктаждары бар. Мисалы үчүн менде 3 машина бар, 3 машинада смендешип иштеп калса 6 водитель бар. Алтоонун ар түрлүү өзүнүн муктаждары бар үй бүлөлүк. Ак эмгеги менен тапкан акчасын ала албай кыжырданган катардагы жумушчулар өздөрүн жалдап иштеткен тараптан доолап шаштысын кетирген. Бирок ортодо эки тарапка тең жаман көрүнгөндөн башка пайда таппаган жетекчи заказчик катары тендер ойноткон Чүй областык капиталдык курулуш башкармалыгынын эшигин жырткан. Айласы кеткен жетекчи эки тарапты көздөштүрүү үчүн аталган мекемеге келишти. Сот.
Çınında biz bile düşman emespiz belki. Bayağı bir minuta da 60 sekund var emespi. Oşonun içinde belki 80 yol çalganda bizge de kıyım olup gitti. Ballar bu aylık depçi. Genel kortirada say, 80%'nin krediti var belki. Ama biz de oşu 50-60 falan aylığın bir alma oşu kıynaf saldı belki. Бирок Чүй областык капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысы Эркин Абдыразаков кырдаал менин колумда эмес деп алакан жайды. Анын айтымында 2020 жылдын бюджети бекитиле элек. Эми мен биздин бюджеттен УКУСТун өзүнүн бюджетинде акча каражаты жок да. Биз мамлекеттин капиталдык салымдар беренеси боюнча бөлүнгөн гана иштерди аткара алабыз. Маселе эми мындай болуп калды, мамлекетте өзүңөр көрүп аткандай пандемиянын шартына ылайык болуп калды. Пандемиядан канча деген биздин адамдарыбыз кайтыш болуп атат. Бүгүнкү күндө жанагындай шарт пайда болгондугуна байланыштуу азыр мамлекеттик бюджет тараптан капиталдык салымдар беренеси боюнча акча карала элек. Эгерде ал каралса, биз дагы бир жолу айтам, бергенге даярбыз. Өкмөт качан кыймылга келет белгисиз. Өкмөт мүчөлөрү жарандарды кырдаалга түшүнүү менен кароону өтүнүшүүдө. Ал эми насыясын төлөй албай ортодо күйүп жаткан элди ким түшүнөт? Ал ортодо мектептин курулуш иштери жүрбөй, кызматкерлер айлык албай кыйынчылыкка кептелүүдө. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Бириккен улуттар уюмунун Кыргызстан боюнча туруктуу координатору Азония Ажелла июнь окуясынын 10 жылдыгына карата билдирүү таратып, элдешүү бир күн менен жыйынтыкталып калчу жараян эмес экенин айтты. Ал Кыргызстандын жарандары бектигин, эбегейсиз чыдамкайлыгын жана баш көтөрүп кетүү жөндөмүн көрсөтө алганын белгилеп, элдешүү пайдубалын түптөөгө жана тынчтыкты орнотууга гүлдөп өсүүгө талыбас эмгек жумшаганын кошумчалады. Ажелла бүгүнкү эскерүү бизге коом көп улуттуу, көп конфессиялуу жана көп маданияттуу болуп баратканын айгинелеп жатат. Биз элдешүү эч убакта токтобой турган жараян экенин, бир нече багытты көздөгөн дайымкы жумуш экенин түшүнүүбүз зарыл деди. Ошону менен катар ал ар түрдүүлүк социалдык биримдикти бекемдеп, коомдун өнүгүүсүнө түрткү болорун белгиледи. Июнь апатында кан төгүүгө катыштыгы барлардын жазаланбай калганы жакынын жоготкон ар бир жараанга оор батууда. Аларды жоопко тартууга 10 жылдык мөөнөт жеткен жок. Мезгил өткөнү менен убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү азыр да бийлик сересинде. Өткөндөн сабак албаса, күнөөлүүлөрдү жоопко тартпаса, өкмөттүн таасири кайда калды дешет. Кандуу Калабада жакынын жоготкон үй бүлөнүн баяны кийинки сюжетте. Эки миң 10-жыл 12-кенчи июнь Жалал-Абад шаарынын ичинде албыттанган эки улуттун жаштары чогулуп араздашуу күчөгөн. Андан кабар тапкан жөнөкөй гана үй бүлөнүн мүчөсү Кадыев Кадырбек шаардагыларга тамак аш жеткирүү үчүн айылдан нан чогултуп калааны көздөй бет алат. Сузак менен шаарды бириктирип турган көчөдө анын башына ок тийип ооруканага түшөт. Үйгө кирсем балдарым жок экен, кыздарым апа ушундай ушундай. Атам кече уктап аткан жеринен нан топтоп оштогуларга деп айылда кыдырып нан топтошту. Ушундай ушундай саат 12-лерде келип жатты. Эрти мен ойготпой койдук согушка барбасын деп. Атам баары 8-де туруп эле бети колун жууп нанос тийип алып эле. Апаңар эсен аман келсе экен чалсам албай атат деп кетти тополоңго дешти. Тийген ок баш сөөккө оор зыян тийгизип өзүнө келбей каза болот. Ошол күндөн тарта Кадиевдин үй бүлөсүндө оор күндөр башталганын анын жубайы баяндап берди. Артында 5 баласы калган. Тирикти албайсыңар, мээсин көрбөй атасыңбы деп кайнежем урушту тайгара дагы. Анан эле бир экөөбүз минт дешти эле алар туурап сүйлөсөм эле. Ык туткан бойдон эле кетип калды. Ошентип өлүп калды. Мына аркасы ушундай болду, тың эле жүрчү элем. Эми кичине кичине башым оорчу эле, бирок кайгы кападан башыма операция болдум, катуу ооруп. 5-чи жыл болуп атат, 6-чы жылга кетип атат. 10 жылдык мөөнөт кайгынын азабын жеңилдеткен жок. Убактылуу өкмөт тараптан жабырлануучуларга деп ажыратылган үй мындагыларга дагы берилген. Кезегинде компенсация катары миллион сом дагы ажыратылган. Бирок ал эңшерилген жоготунун ордун толтура албасын айтышат. Элге берген семонт тамынан берди 3 комнат. Миллион берди. Семонт тамын жерге кирсин. Балдарыман барбайт, өзүм эле барбайм, квартираны киргизип койгонбуз. Ух, жакшынакай эле жашап. Барынча көрүп, жогун жогунча көрүп, жакшы жашадык.
körөрүндө көмүлүп калды. Баягы кыргызда айтат кой, ийлеп-ийлеп итке салдым дегендей. Ошто башталган окуя Жалал-Абадта дагы тутанып, Кадыржан Батыров ал жердеги жарандарды дүрбөтүп, натыйжада өзү өлкөдөн качып кетүүгө үлгүргөн. Ал учурдагы уактылуу өкмөттүн мүчөлөрү кыргын салган сепаратисттер менен бирге эле аралашып жүргөнүн эске салышат. Бийликтин алсыздыгы, алсыздыгы туруктуу губернаторлор шайланган мезгил эмес болчу. Туру билесиңер да, баары эле кресло талашмай менен ызычуу болуп жүргөн мезгилде булар ошондой бир ишти пайдаланып кеткен да. Аталган кандуу окуяга 10 жыл болду. Апаттын күнөөкөрлөрдүн жазасын берүү азыр дагы учурдун талабы болуп турат. Бирок ага карата элдин көксөөсүн кандырган өкмөттүк талап дагы жок. Мындалган бийлик өткөндөн сабак алып, карапайым элди кандуу күнгө колдон бошу керек дешет. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбек улу, 7-чи канал, Жалал-Абад. Маркум Мыктыбек Сулаймановсыз өткөн 10 жыл. Коогалаңда мыкаачылык менен өлтүрүлгөн Сулаймановдун артында калган жубайы 4 баласы менен өмүр кечирип келет. 10 жыл аралыгында анын уул кыздары турмуштан өз ордун таап, азыр көптүр мекенге кызмат кылып келүүдө. Ошондой болсо да орду толбогон жоготуу күйүтүнөн арыла албай келишет. Бул үй-бүлө мындан 10 жыл мурда багар көрөр адамынан айрылган. Маркум Мыктыбек Сулайманов ошол Каргашада элди тынчтандырууга барып кызмат учурунда курман болгон. Ал укук коргоо органында 21 жыл кызмат өтөгөн. Тирүү болгондо быйыл 51-ге чыкмак. Артында жубайы Чынара Бечиева 4 баласы менен калды. Ошол күндөн бери запкулуу күйүт менен жашоо кечирүүдө. Билинбеген мына 10 жыл убакта өтүп кетиптир. Мүтөлөсөм ошол окуя кече болгондо эле, биз кече эле Мыктыбектен ажырагандайбыз. Бирок убакыт учкан куш сыяктуу ошо өтө береткен. Өлгөн аркасын өлө албай кетсин, күн өтө береткен. 2012 жылы Жалал-Абад областык соту Азимжан Аскаровду 175 000 сом моралдык чыгым төлөп берүүгө милдеттендирген. Бирок ушул күнгө чейин жабырлануучу тарап ал акыны доолаган эмес. Азимжан Аскаровдун жубайы Хадича Аскарова күйөөсүнө катталган кыймылсыз мүлктү өзүнө каттатууга киришкен маалда кенемти акы өндүрүү мүмкүнчүлүгү пайда болгон. Бирок коомчулук Аскаровдарды жабырлануучу катары кабыл алып, Чынара Бечиева алардан акча талап кылып жатат деген көз караштар калыптанганына капа. Сулаймановдордун үй бүлөсү Аскаровдон 700 000 талап кылып атышат экен деби? Каяктагы 700 000 как будто жабырлануучу Аскаров да мен эмес. Аны мен барып зордуктап, аны бир нерсе кылып мага 700 притом сумма дагы туура эмес да. 700 000 эмес болчу. Коогалаң учурунда милиция кызматкерин өлтүрүүгө катыштыгы болгон жана массалык башаламандык уюштурууга катышкан деген айыптар менен Азимжан Аскаров өмүр бою эркинен ажыратылган эле. Анын соттук иши эл аралык деңгээлде резонанс жаратып, бир канча эл аралык уюмдар арасында укук коргоочулар да Аскаровго карата чыккан сот өкүмү туура эмес болгонун белгилеп, аны бошотууга чакырышкан болчу. Соттун чечими чыкканына карабай, ушул күнгө дейри аны абактан чыгаруу аракеттери көрүлүп келерине маркумдун жубайы нааразы. Канча адам мисалы атасынын же апасынын мээримин көрбөй чоңоет да, туурабы? Мисалы менин кичинекей кызым эле 10 жыл болду. Кээде айтып калат да, мен атамды мындай тирүү кезин жакшымын деп элестете албайм дейт. Ошондой адамды дагы деле акташат, мен ага түшүнбөйм. Эми өткөндө дагы сот болду, сотто эми болду уже, мындан аркы даттанууга мүмкүн эмес. Акыркысы делинде. Арадан 10 жыл өтсө да, ал каргашалуу күндөрдүн карадагы жабыр тарткандардын жүрөгүндө орноп калды. Эми унутуп жай турмушка аралаша баштаганда күнөөлүү деп табылган Азимжан Аскаровду бошотуу аракеттери кайра-кайра көтөрүлүп, жабырлануучулардын эски дартын козгоп жатышкандыгын коомчулук да айтып келүүдө. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал-Абад облусу. Баткендин бренди болгон ак өрүк бышты. Учурда облус аймагында өрүктүн алды бышып, ички базарларга, кошуна жана жакынкы Европа өлкөлөрүнө да экспортолууда. Баткен бренди аталган өрүктүн түшүмдүүлүгү былтыркы жылга салыштырмалуу аз болгонун айтышууда. Облус боюнча жылына өрүктөн түшкөн киреше орточо эсеп менен 8 миллион сомдун айланасында болот. Ак өрүктүн базар баасы жана түшүмдүүлүгү тууралуу аймактык кабарчыбыздын сюжетинде.
20 жылдан бери ак өрүктөн киреше тапкан Азамат Рызов бул жылы да өрүктүн түшүмүн жино менен ура. Өткөн жылы 80 сотик жараянттагы 150 түп өрүгүнөн 4 тонна түшүм алган. Багбан бул жылы түшүмдүүлүк жылдагыга салыштырмалуу аз болгонун айтат. Жылда ошол өрүктү карап, ушуна киреше алабыз. Эмне кылса үй салсак, той салсак да, машина алсак да, ошондой кирешебиз, өрүк. Былтыр бул жерден 4 тонна алган өрүк. Көлөмүгө жетпейт, аз болду, суюк болуп калды. Өрүктү терип жыйноого кошумча күч керек делет. Ал үчүн багбандын үй бүлөсү жардамга келет. Үй бүлө мүчөлөрү өрүктү иреттеп чыгышып, атайын даярдалган кутучаларга салышат. Өрүктүн бул сортун кургатууга болбойт. Мына ошондуктан багбандар үчүн ар бир күн чоң мааниге ээ. Эгер бышып жетилген өрүктү убагында сатууга үлгүрбөсө, анда өрүк өңүн өзгөртүп, жараксыз болуп калат. Мен азыр ушул балдар өрүктү терип алып келип берет, а мен иреттеймин. Муну дагы тапшырганыбызда бизде сорту менен алат да, начарларын албайт. Ошондуктан бизде азыр мында курт жегендери бар, өтө пышып кеткендери бар, өтө тоңдору бар, ошолор сорттоп алып коебуз. Анан ошолорго жарактуу жакшынасын терип тизип беребиз. Баткендин базарларында июнь айынан тарта август айына чейин өрүктүн түрүн көрүүгө болот. Ал эми Баткендин бренди болгон өрүк базарга май айында сатууга чыгарылат. Базарда бул мөмөнүн түрүнө жараша 30-50 сомго чейин бааланууда. Сатуучулар өткөн жылга салыштырмалуу кымбат экенин айтышууда. Кенин өрүгү быйыл жакшы болбой калды. Жамгыр, мөндүр, үшүк болуп өрүк болбой калды. Ошого байланыштуу кымбатыраак. Былтыр арзан болгон сенекинде 15 сом болгон. Бүйүл өрүк жок. Ошого кымбаттап кетти. Баткен өрүк менен даңктанат, өзүңөр жакшы билесиздер. Бүгүнкү карата 4038 районунда түшүм берүүчү көп жылдыктар бар. Эрте бышуучу Ашкана сотундагы ак өрүктөр уже бышып жыйналууда. Биз буга чейин жалпы райондун аймагында агрозабыт окууларды өткөргөнбүз. Мал чарба фермерлерге, дыйкандарга, талаада иштеп аткан дыйкан фермерлерге. Облыс аймагында 10 000 гектардан ашуун аянтта ак өрүктүн 20дан ашуун түрү өстүрүлөт. Калктын калың катарынын негизги киреше булагы болгон ак өрүк негизинен Казакстан менен Россияга экспортолот. Учурда облусту өрүктү кайра иштетүү, тагырагы кургатуу технологияларын үйрөтүү үчүн коомдук фонддор тарабынан фермерлерди окутуу иштери жүрүүдө дешет адистер. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен облусу. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы бүгүн 11 июнда жыл сайын чогултулуучу битир садакадан жыйналган акча каражаттарды арыздардын негизинде колунда жок жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга таратып берди. Бул тууралуу муфтияттын басма сөз кызматы маалымдайт. Таратуу иш чарасына муфтийдин орун басары Замир Ракиев жана Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын аппаратынын иш башкармалык жана чарба бөлүмүнүн башчысы Алимбай Эргешев жана Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын эсепчиси Султан Ажы Момунов катышкан. Пандемияга байланыштуу быйыл садака битир аз чогултулду. Ошентсе дагы 5-1 сомун калтырбастан муктаждарга таратып беребиз, деди Ракиев. Жалпысынан өлкө боюнча 2020 жылы фитир садакадан 9 595 528 сом жыйналган. Бул каражаттын 40% муфтияттын эсептик счетуна келип түшкөн, ал эми 50% жергиликтүү мечиттерде. 944 020 сому облустук казыяттарда калган. Жума мечиттеринде санитардык сактык чаралары көрүлүүдө. Учурдагы өлкөдөгү коронавирус илдетине байланыштуу анын жайылышын алдын алуу максатында Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы Жалал Абад шаарындагы 11 жума окуучу мечиттерде жума намазын уюштуруу боюнча бир катар иштер жүрүүдө. Анда мечиттерде жана жума мечиттеринде санитардык талаптарга ылайык дезинфекциялоо иштери жүргүзүлгөн. Ал эми эртең жума күнү саат 13:10 мечиттер ачылып, келген жарандардын талаптарга ылайык 1,5 метр аралыкты сактоо менен жайгаштырылат. 13:10, 13:25 чейин сабырдуулукка, ынтымактуулукка үндөгөн түшүндүрүү иштери жүрөт. Андан соң азан айтылып, 13:30 намазга тургузулуп, 13:45 намаз толугу менен аяктайт. Баяндар окулбайт. Мындан сырткары жашы улгайган жарандарга, жаш балдарга дааратты үйдөн алуу жана сүннөт намаздарды үйдөн окуп келүү сунушталууда. Мечитке кирген соң 15-20 мүнөттөн узак кармалбай жай намаздарын ала келүүсү керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кесиптештерим даярдаган маалыматтар соңуна чыкты. Эсиңиздерге сала кетейин, бизди интернеттен издеп катталыңыздар. Instagram, Facebook, YouTube каналдарыбызга бардык маалыматтар жайгаштырылууда. Түз эфирде мен Шерказы Турдукулов болдум. 7-чи канал маалыматтардын туу чокусунда бизден алыстабаңыздар.